Кел ада, отур деп сүйлөп, буттарын жууйн десең, жок, атаң өткөн. Ата энебизди көзү тирүүсүндө сыйлабасак, эртең алар өткөндөн кийин кеч болуп калат дейт. Ата энеңдин жытын сагынасың дейт. Ата энең ушунчалык табылгыс бир байлык болот экен дейт да. Сен ата энеңди тирүүсүндө сыйлабасаң, эртең өткөндөн кийин ушунчалык боздоп ыйласаң да, мүрзөсүнө барып: «Ата, туруң, мага батаңызды бериң, ата, ата, келиң мага, кызым деп айтың», — деп айтсаңыз дейт, ушунчалык кыйын нерсе дейт, ал нерсе кайталанбайт дейт да. «Кызым» деп айткан сөзүнө зар болот экенсиз. Чындыгында мен муну башыман өткөрдүм. Ошон үчүн сиздер бейишке киремин, Аллахтын ыраазычылыгын табам десеңиздер, алгач ирет айтмакмын, эки болгон бейишиңизди эч качан жаппаңыз эшиктерин. Ата энеңизден кечирим сураңыз, алардын ыраазылыгын тапканга аракет кылыңыз. Алардан бир катачылык кетирген болсоңуз, алардан кечирим сураңыз дейт. Пайгамбарыбыздын убагында айтаттыр, бир Умайя деген бир карыя болгон дейт. Анын уулу Килап деген болгон дейт. Килап айтат дейт: «Атаке, мен сени ушунча карадым, намазым окудум, зекетимди бердим, ушунча иштерди аткардым», — дейт. «Менин бир гана жумушум калды, мен жихадка чыга элекмин», — дейт. «Ошол нерсеге уруксат бериңиз, атаке, — дейт, — мен ошол ишти аткарайын», — дегенде, атасы уруксат берет, ал жихадка кетет. Ал убакта Умар падыша болуп турган болот. Кеткенден аз эле убакыт өткөндөн кийин айтат дейт атасы Умарга эле барат дейт: «Мен уулумду сагындым, кайтарып бер менин уулуму, кайтып келсин жихадтен», — деп айтканда, Умар жөнөтөт дейт: «Тезинен алып келсин, Килап келсин бул жака», — деп айтканда, айтат дейт: «Сен ата энеңе ушунчалык ыйлап боздогончолук атаңа кандай кызмат кыласың?» — дейт. Айтканда айтат: «Мен атама, — дейт, — эч кимге тамак ичирбестен, балдарыма дагы, аялыма дагы тамак бербестен мурун, — дейт, — төөнүн сүтүн муздак суу менен жууп, — дейт, — анан атама берем», — дейт. «Атамдын курсагы тоюп, ал өзүнө келгенде гана анан балдарыма, аялдарыма берем», — дейт. «Мен ошол ишти күн сайын аткарам», — дейт. Ошондо айтат, Умар айтат дейт: «Сенин ушул кылган ишиң, — дейт, — сахабаларга дагы үлгү болсун, — дейт, — мага дагы үлгү болсун, биздин көзүбүзчө аткар ушуну», — дейт. Айтканда айтат дейт: «Макул», — деп айтат дейт. Төөнү алып келтирип саадырат дейт. Атасы: «Келиңиз, ушул сүттү ичип алыңыз», — дегенде айтат: «Жок, мага сүттүн кереги жок, мага уулум Килапты таап кел», — дейт. «Мага уулум Килапты таап бер», — дейт. «Мага андан башка арманым жок», — дегенде, «Сиз сүттү ичиңиз», — дегенде, бисмилла деп сүттү ууртаганда дейт, баласынын колунун жытын сезет дейт да. «Балам ушул сүттү сабыптыр, менин уулум Килап келиптир», — деп ошол жерде ыйлайт дейт. Ыйлаганда айтат дейт: «Чакыргыла», — дейт. Киргенде экөө ушунчалык: «Ата, мен келдим, ыйлабаңыз», — дейт. Ошентип айтканда, сахабалардын баары ыйлайт дейт, падыша дагы ыйлайт. «Сенин жихратың, — дейт, — ушул атаңдын таманынын астында», — дейт. «Атаңы сыйла, өмүр бою сыйла, сенин ушул жихратың», — дейт да. Ошондой үлгү, биз дагы ошол сыяктуу болойлу, ата энебизди сыйлайлы. Биздин бейишибиз дагы, тозогубуз дагы ата эне. Ал эшикти кишинертиш дагы, бул чоңойтуш дагы биздин колубузда.